Расмей сайттардан алынған маалыматтар менен тааныштырып эфирде сайтқа саяқат программасы саламатсыздарбы жогорку кеңештеги ксдп фракциясынын депутаты осмонбек артыкбаев кылмыш жаза кодексинин үч жүз үчүнчү беренесинин биринчи бөлүмү коррупция боюнча козголгон кылмыш ишине шектүү катары укмкнын тергөө абагына киргизилип камакка алынды камакка чейин улуттук энерго холдинг ишканасынын мурдагы жетекчиси абакта жаткан айбек калыев менен осмонбек артыкбаев тергөөдө беттештирилип суракка алынган эле кечээ жэбти модернизациялоо боюнча мурдагы премьер министр да тергөө иштери бүткөнгө чейин укмкга камалса бишкектин мурдагы мэри жана мамлекеттик бажы кызматынын экс башчысы кубанычбек кулматов кытайдын тв компаниясы тарабынан калыс ордо конушундагы мектептин курулушуна берилген акчаны мыйзамсыз коротууда тиешеси бар деген айып менен бир канчасынын артынан ээрчип кетти бизге жеткен такталбаган маалыматтарга таянсак дагы он беш атка минер камакка алынып анын арасында беш жогорку кеңештин эл өкүлдөрү бар эки миң сегизинчи жылы байтик лебединовка жана кара жыгач айыл өкмөттөрүндөгү айыл чарба жерлери жеке менчикке өткөрүлгөнү боюнча самаковго эки миң он бешинчи жылдын май айында кылмыш иши козголуп эки миң он жетинчи жылы он жылга эркинен ажыратылганы баарыбызга маалым биринчи июнда бишкек шаардык соту парламенттин мурдагы депутаты карганбек самаковго чыккан ошол өкүмдү күчүндө калтырып койду ал эми ошол чүйдөгү жерлерди менчикке чыгарууга токтом токуган ошол кездеги премьер министр азыркы депутат игорь чудинов менен вице премьер министр искендербек айдаралиевтер болгону беш миллион айып пул менен кутулуп кетишти логика кайда бул иштин эң башкы күнөөкөрү негиздөөчүсү чудинов болуп жатса ал минтип эркиндикте жүргөнү кайсы мыйзамга сыят укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин отурумунда депутат мирлан жээнчороев ички иштер министри кашкар жунушалиевге чүй облусуна караштуу жайыл районундагы ички иштер бөлүмүндө каза тапкан кыздын ата энесинен кечирим суроону сунуштады министр кашкар жунушалиев бүгүн бурулайдын үйүнө барып кечирим сураарын айтты мамлекеттик каттоо кызматынын мурунку жетекчиси дастан догоев президент кол койгон буйрукка ылайык президенттин коомдук башталыштагы кеңешчиси болуп дайындалды догоевдин аталган кызматка талапка ылайык жакшы иштегени айтылган бирок саясаттын курмандыгына айланып быйыл февраль айында кызматтан алынган болчу жээнбеков деле дастан мырзанын жакшы иштегенин билип көрдүбү ошондон улам азырынча өзүнө коомдук башталыштагы кеңешчи кылган демек жакын арада бир жакшы кызматка дайындайт деп ишенсек болчудай эбепке себеп деп бекеринен айтылбайт туура эгерде кыштын кыраан чилдесинде бишкек тэцинда авария болуп кетпегенде аны модернизациялоодо ири коррупцияга көмүлүп жатканы ачыкка чыгат беле чыкпайт беле ким билет кыязы улам эле бийлик төбөлдөрүнө алданып сырттан алынган кредиттерди үлкөн чиновниктерге жедиртип жиберип ал карыздардын баарын мойнына илип олтуруп қалып келген қарапай элибизди құдайда аяп кетті көрүнөт натыйжада бул иш бойынша бүгінгі күнгө чейин он адам камакка алынды ошол уақта энергетика министри кызматын арқалаған осмонбек артыкбаев та қамалды. улуттук энерго холдингдин мұрдағы башчысы калыевдин қамақта жатқанына бир топ болып қалды. бишкектин мұрдағы мэри кулматов 5 бешинчи июнда камакка алынды Бірок мына ушул 10 адам менен эле тэцтеги коррупция боюнча камакка алуулар токтоп калбайт себеби модернизациялоо боюнча келишимдин документтерине жалпысынан кырк төрт адам кол койгону буга чейин маалым болгон эми дагы алдыда тэцти модернизациялоо боюнча кытайдын эксим банкы менен кредиттик келишимди түзүүгө барган ошол убактагы өкмөт башчы сатыбалдиевдин да тагдыры жардын кырында ошол жылдары энергетика министрлигин калчап турушкан шадыев калманбетов турдубаевтар да жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн айтор бул жааттагы камакка алынышы күтүлгөн фигуралар али көп азырынча күтө туруу гана керек нарын шаардык соту эки миң он үчүнчү жылы тогузунчу апрелде азиз батукаевди мөөнөтүнөн мурда бошотуу боюнча ишти шашылыш карап чечим чыгаргандан бери туура беш жыл өттү бирок бул боюнча эч ким жоопко тартыла элек ал тургай козголгон кылмыш иши токтоп калган эле батукаев ошол сот чечими менен нарындан чыгып манас аба майданынын вип залынан чыгып чеченстандын грозный шаарына жеке менчик учак менен учуп кеткен ал кезде жазаларды аткаруу кызматынын жетекчиси жогорку кеңеште азыр депутат болуп отурган зарылбек рысалиев болчу рысалиевдин дарегине бул маселе боюнча көп сындар айтылган намыстанган генерал акыркы күндөрү батукаев боюнча токтоп калган кылмыш ишин жандантып тергөөнү башташын талап кылууда ал бул боюнча тергөөнү баштап ага мени шамиль атахановду фельк ыскуловду болот шерди өмүрбек текебаевди аида салянованы чакыртып суракка алыштын батукаевдин бийликтеги байланыштары тууралуу жакында эле полковник эрнист исаев гезиттерге маек берген ошолордун баары болгон да азыркы күндө ошондой көрсөтмө бере турган адамдардын көзү тирүү ал кишилер дагы көрсөтмө беришет акыры чындык чыгышы керек бул жерде буга ким демилгечи болгон ким буйрук берген кимдер аны аткарган менин бул ишке канчалык тиешем бар же болбосо башка адамдардын ага тиешеси болуп бирок алардын баары көмүскөдө калып тыйындарын алып жеп алышып анан мен эле баягы жебеген самсага акча төлөп болуп жалгыз эле рысалиев күнөөлүү болуп жүрбөймбү деп агынан жарылган бирок бийлик зарылбек мырзанын бул маселесине көп деле көңүл бурбай турат мыйзамдагы ууру мурсалим умурзаков крим чөйрөдөгү макамынан баш тартуу жөнүндөгү катка кол койгондугу тууралуу тасма интернетке жарыяланды умурзаковко эгер ал кол койсо мындан ары укук коргоо кызматкерлерине кызыксыз болорун жөн гана жаран катары каралаарын түшүндүрүшкөн жыйынтыгында умурзаков катка кол коюп берген бул тасма өткөн жылдын онунчу январында тартылган карышкыр бир миң тогуз жүз жетимиш бешинчи жылы алтынчы майда ысык көлдүн сары тологой айылында туулган мыйзамдагы ууру азиз батукаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү экени белгилүү ал мындан үч жыл мурун бишкектен москвага учуп кеткен ошто паспорттук виза мекемесинин кызматкерлери кылмышка шектелүүдө бул тууралуу бүгүн башкы прокуратурадан кабарлашты көзөмөл органынын маалыматына караганда эки миң он алтынчы жылдын июнь айында алар расмий документтерди бурмалап толтуруп жергиликтүү тургундардын бирине башка адамдын аты менен паспорт жазып беришкен кийин ал адам ошол паспорт менен туркияга чыгып кеткен бирок аты жазылган адам паспорттук виза мекемесине паспорт сурап кайрылганы аныкталган прокуратура ал адамдын мыйзам менен корголуучу укуктары бузулду деп эсептейт факт боюнча кылмыш иши козголуп тергөө жүрүп жатат жогорку кеңеште ломбардтардын иши жөнүндө кыргыз республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору каралып үчүнчү окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү деп жогорку кеңештин басма сөз кызматы билдирди демилгечи өкмөт белгилей кетсек каржылык жактан муктаждык жаралганда көпчүлүк жарандар үй жайын унааларын дагы башка баалуу мүлктөрүн күрөөканаларга өткөрүп берип кийин аларды кайрый албай калууда ошондон улам күрөөканаларга карыз берүүнүн алтымыш күндүк мөөнөтүн белгилөө зарылчылыгы келип чыккан мурдагы окуулардын жүрүшүндө айрым депутаттар тарабынан карапайым калк муктаждыктан улам күрөөканаларга алданып мүлкүнөн айрылып жатканын жүйө келтиришип кардар жарандардын укугун коргоо жаатында тиешелүү чараларды көрүп алардын ишине көзөмөлдү күчөтүү учур талабы экени бекитилген бишкекте он алты жаштагы кыз апасына бычак сайды бул тууралуу бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык кырсык эне менен кызынын үй бүлөлүк чырынан улам келип чыккан ачууга алдырган кызы апасын ашкана бычагы менен бир жолу сайган алган жаракатынан улам жабырлануучу ооруканага жеткирилди окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобунун кызматкерлери барып бычактан жаракат алган аялдын өздүгүн такташкан ал элүү бир жаштагы м з аттуу аял болгон ал эми ага бычак сайган он алты жаштагы аттуу кыз деп билдиришти аталган кызматтан алдын ала алынган маалыматтарга караганда кызы апасынын алкоголдук ичимдик ичкенине нааразы болуп ушундай кадамга барган сиздер интернет сайттарынан алынган маалыматтарга ортоктош болдуңуздар эскертсем мында кеткен материалдар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык саламатта туруңуздар